Мына, көргөнүңүздөрдөй эле, Динаранын атасы Динара үчүн канча сыздап атат, жүрөгүндө муңун ыйлап, көз жашы менен чыгарып жатат. Сиздерден сураныч, ушул видеороликти аягына чейин көрүп коюңуздарды суранып кетебиз жана подписаться деген кызыл жазууну басып, жанындагы коңгуроочону да сөзсүз басып коюңуздар. Себеби Динара тууралуу ар бир чыгарган маалыматты сиздер билип туруңуздар үчүн. Жана лайк басып, ушул видеороликти таркатып кетиңиздер. Лайкты сөзсүз түрдө басып кетүүнү унутпаңыздар, урматтуу туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Биз азыр ошол Динаранын үйүнө келип олтурабыз. Азыр үйүнө киребиз, кудай кааласа. Моундай нерселерди алып алдык Динара үчүн атайын. Болсо бияка салабыз. Бисмилля рахмани рахим. Азыр үйүнө киребиз, калганын ошол жактан тартабыз. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мынакей, үйүнө келип калдык. Кудай кааласа, азыр эшигин тыктылдатабыз. Так, бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум. Сиз жана Динаранын атасы болосузбу? Ооба. Тынчсызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Өзүң эле? Өзүм эле. Динара үйдөбү? Ооба. Жакшы. Бисмилля рахмани рахим. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Ке, Динара, кандай? Ден соолугуң жакшыбы? Отура бериңиздер. Ал жерге алып келдим. Мына, бүгүн Динаранын үйүнө келдик. Толугу менен таанышасыздар. Могул Динаранын атасы болот экен. Ооба, ушул жерге отуруп кеңири сүйлөшөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына, бүгүн биз Динаранын үйүнө келип олтурабыз. Бүгүн абалың кандай сенин, Динара? Ден соолугуң жакшы болуп калдыбы? Жакшы. Сизди аты жөнүңүздү тааныштырып кетсеңиз эл журтка. Динаранын атасы болосуз, э? Динаранын атасы болом мен, Мырзакозиев Баатыр. Ушу Динаранын атасы болом. Ошо. Ушул калың журт сиздерге жардам берип атат, кудай кааласа. Ошол топтолуп атат акчалар. Анан ошол Динарага дагы биз экинчи каналыбыздан дагы, анан биринчи өзүбүздүн каналыбыздан, официалдуу каналыбыздан дагы койгонбуз. 100 000 деген адамдар көрүштү. Анын ичинен каражаттар ошол азыр 150 000ге жакын адам өзүлөрүнүн ошол мүмкүнчүлүгү болуп, акчаларын которушту Динара үчүн деп. Ушул уктап жаткан кичинекей наристеси үчүн, ушу жакшы болуп, ушул жакшы жашасын деген үмүт менен Динарага акча каражаттарын которуп атышат. Сиз дагы ошо элге кайрылып, Динара, сүйлөп койсоң болот ошо коомчулукка, өзүңүн ыраазычылыгыңды билдирип. Мен ошо Батирбек кызы Динара, 2000-жылкы болом. Ошо 1,5 жылдан бери бөйрөк оорусу менен ооруп келем. 2 айдан бери диализ аппаратында диализге түшүп жүрөм. Аппаратта жатасың де? Ооба. Азыр ошо Мага жардам берип аткан баардык адамдарга рахмат айтам. Мынакей, көрдүңүздөр, терең ыраазычылыгын билдирип атат Динара дагы. Ушул баарыбыз, коомчулук, ушул Динарага колубузду созуп, ушул турган реквизиттерге дагы да болсо жардамыңыздарды аябаңыздар деп суранып кетет элек. Анын ичинен канчалаган адамдар, өздөрүнүн жанынан көп каражат которгон адамдар дагы болуп атат. Алар дагы атын атабайбыз азырынча. Кийин биз ошо каражаттар чогулуп бүткөндөн соң, андан соң сиздерге айтабыз. Кудай буюрса, ушул 20 000 долларга жеткен күнү тез аранын ичинде биз ошол каражатты топтоп жеткиришибиз керек болуп жатат. Анан өтө шашылып, доктурлар дагы айткан, анан тез аранын ичинде кетүүсү керек деп. Кызыңыз ошол үй бүлөдө канча бир туугандары бар ушул кыздын? Үч уул, бир кызым бар да ошо. Бул жалгыз кыз да, э? Жалгыз кызым. Ушул Жардам берген кыргыз элиме баардыгына рахмат айтам. Ушунчалык колдоп кубаттап. Мынакей. Соопчулукка жардам берип, мына, рахмат ошолорго баардыгына. Терең ыраазычылыгын билдирип атат сиздерге. Мынакей, акча каражаттарыңыздарды, кудай буюрса, биз баардык тыйынынан бери тапшырып беребиз. Бизде чогулуп атат ошол баардыгы. Алла ыраазы болсун баарына. Ооба, ошол жөнөткөн күнгө жакшы болуп кетсин деген гана ниеттерибиз бар. Кудай буюрса, жакшы болуп кетет, иншалла. Сиздердин колдооңуздар менен, биринчи Аллах Тааланын колдоосу менен. Иншалла, жакшы болуп кетет деген үмүтүбүз бар. Кызыңыз немеде, түндө кандай уктап атат, ошол жөнүндө дагы айтыңызчы. Мындай укташы, жүрүшү кандай азырынча? Ушу түнү кыйналып, ушу дем ала албай кыйналып чыгат. Ошо эч бир адамдын баласы оорубасын, ушундай сүйлөйт. Иншалла, оорубасын, ыйлабаңыз, жакшы болот. Кудай буюрса, элибиз, кыргыз элибиз карап турбайт, жардам берет, иншалла. Жардам берип дагы атышат, канчалаган адамдар өздөрүнүн колун сунуп атышат. Кудай буюрса, жакшы болот. Мына кичинекей наристени караңыздарчы, ушул наристени дагы колуна көтөрүп, ушул бирге жүрсө, баарына эле ушу тынччылык каалайбыз. Урматтуу кыргыз элим, кайдыгер карабаңыздар, эч качан кайдыгер карабаңыздар. Ушул наристени дагы аяңыздар, Кудай жолунда жардам берип болушунча. Мынакей, караңыздар, азыр уктап жатып ойгонду. Ушул кызды дагы апасынан ажыратпай, Кудай буюрса, аман алып калалы. Келиңиздер, колуңуздардан ушу болушунча жардам берип, ушул жерде турган реквизиттерге акча салыңыздар, которуп, болушунча жардамыңыздарды аябаңыздар. Баары жакшы болот, аке, ыйлабаңыз эч качан, баары жакшы болот. Эл Кыргыз элине, баардыгы. Эл карап турбай сизде жардам берет, жардам берип дагы атат. Лайк десе, лайктын аябай, болушунча таратышып, видеону WhatsApp группалардан дагы таратып, жардам берип атышат. Иншалла, жакшы болот баары. Коомчулуктан дагы Алла ыраазы болсун. Баарыңыздар ушул акыретиңиздер үчүн кылып атасыздар. Ушул жакшылыгыңыздарды, эч кимиңиздердин башыңыздарга түшпөсүн ушундай нерселер. Кудай баарын бул сыноо деп коет. Азыр ушул сыноо дүйнөсүндө жашап жатабыз баарыбыз. Кудай буюрса, ушундай күндөрдөн жакшы күндөргө Кудайым насип кылсын. Тынч болойлу баарыбыз. Болуптур, а, болуптур, болуптур. Биз дагы келебиз, болуптур. Көргөнүңүздөрдөй эле, мен бүгүн Динаранын үйүнө барып келдим. Атасы келген экен ал жерде. Кеңири сүйлөшүп, атасынын айтуусу боюнча, азыркы учурда докторлор айтыптыр, Динаранын каны азайып кеткендигине байланыштуу аны кичине даярдап, андан соң жиберебиз дептир. Болушунча тезирээк, ал кыйналып жатат деп атасы сыздап ыйлап аткан видеоролигин көрдүңүздөр. Урматтуу кайдыгер карабаган биздин кыргызстандыктар, ушул реквизит номерлерге өзүңүздөргө кайсынысы ыңгайлуу болсо, ошол номерге салып коюңуздар. Эгерде единица катарында десеңиздер, бул жердеги единицага атайын биз номер койдук, ошол номерге салып койсоңуздар дагы болот. Сиздердин мына каражатыңыздар ушул жерге түшүп атат, караңыздар. Эч ким аны албайт дагы, биздин тыйынына чейин ушул кызга алып барып беребиз, убада беребиз сиздер үчүн. Ал эми могул жердеги Сбербанк картага жана ошондой эле бул жактагы Элкарт картага сиздер акча которсоңуздар болот. Эгерде байланышам десеңиздер, могул жердеги единица сала турган номерге байланышсаңыздар дагы болот. Анда эмесе сиздерден сураныч, ушул кызга жардам берели. Урматтуу кыргыз элим, сиздер эч качан кайдыгер карабаңыздар. Ал эми лайк басып, ушул видеоролик көпчүлүккө таралып кетүүсү үчүн лайкыңыздарды дагы аябаңыздар. Сак саламатта калыңыздар. Сиздер менен мен, Болотбек Айдаркулов, болдум.